Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Россия президенти Владимир Путиндин чакыруусу менен Россияга келди. Бүгүн президент Садыр Жапаров Москва шаарына учуп барды. Өлкө жетекчисинин учагы Внуково 2 эл аралык аэропортуна конду. Мамлекет башчыны Россиянын тышкы иштер министринин орун басары Александр Панкин тосуп алды. Садыр Жапаровго мындан туура 80 жыл мурда 1945-жылдын 9-майында жарык көргөн Кызыл Кыргызстан жана Правда гезиттеринин тарыхый сандарынын көчүрмөлөрү тапшырылды. Алардын беттеринде улуу ата мекендик согуштагы жеңиш тууралуу алгачкы расмий билдирүүлөр жарыяланган. Белгилей кетсек, эртең 9-майда президент Садыр Жапаров чет мамлекеттердин жана өкмөттөрдүн башчылары, ошондой эле улуу ата мекендик согуштун ардагерлери менен бирге Москва шаарындагы Кызыл аянтта өтүүчү юбилейлик жеңиш парадына катышат. Алдыда боло турган салтанаттуу иш-чарага Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясынын парадтык бөлүгү да катышмакчы. Москванын көчөлөрүндө кыргыз тилинде жазылган урматтуу президент Садыр Нуркожоевич кош келиңиз деген кыргыз тилинде жазылган дал ошондой жазуулар коюлуп, жогорку деңгээлде тосуп алды. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Хисап жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путевой листтерди берип жатат. Бардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан барыңыздар Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Бүгүн 9-май Красная площадта көз кубанткан, формасы менен дагы, жүрүшү менен дагы кубанткан биздин жоокерлерибиз Кызыл аянтчада марш тайып өттү. На марше военнослужащие батальона почетного караула Национальной гвардии Вооруженных сил Кыргызской республики. Возглавляет строй полковник Нурбек Дуйшенбаев. Вооруженные силы Республики Таджикистан. Говорит и показывает Москва. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде документтериңизди мөөнөтүп өтүп, Москвадан Казакстанга кирди чыкты кылып келүүгө такси кызматы керек болсо, анда сиздерге метро Волгоградский проспекттин 1-выходуна жайгашкан көп жылдык тажрыйбасы бар Алтынбек мырзанын командасын сунуштайбыз. Төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар, сиздерге ак жол каалайбыз. Повторно. Ну, 7 адам. 7 адам. Үчөө каза болду. Себеби эмне? Себеби технический проблема болду, интернет. Эмне технический проблема?
Birinci orun. Ну, кичинекей серуна чубарыш кичинекей болуп атат. Жок, кичинекей орун менен талапка жооп бере берип атам. Аппаратыңа, охлаждение, башкасы. Аппаратыбыз бар, пока олар бар, жетишти пока ушуга чейин биз өзүбүз операция кылып ким жерде чет өлкөдөн келген врачтардын башчысы ким? Ал жашка чакырса да. Здравствуйте. Проходите, проходите. Я приглашаю вас. Вообще президент Садыр Назарбаев. Вы главный здесь, да? И вот Александр Головенко, он с Украины. Очень приятно. Меня зовут Виталий Дедович, я белорус, который всю жизнь работал в Беларуси. И 8 лет назад стал работать доктором Новикова в американской организации как главный хирург. С радостью посетили ваш центр. Ну и, соответственно, все просят сказать, что здесь, какие проблемы. Вы сколько операций сделали до сегодняшнего дня? 7 операций. 7 операций. Из них 3 уже умерли, да? 3. К сожалению, мы потеряли 3 детей. В чем причина? В чем было? Условия не то, или реанимация не отвечает требованиям? Как? Открыто говорите, открыто. Я пришел для того, чтобы решить вопрос. Если какие есть проблемы. Одна из проблем в том, что у некоторых патологий мы обнаружили на операции не то, что ожидали. То есть патология была сложнее, чем мы ожидали. Причина в этом, почему мы не увидели, наличие только одного УЗИ-аппарата, который здесь существует. Этот УЗИ-аппарат сейчас занят на 2-м этаже. Он старого образца, и это неприемлемо, если в кардиохирургическом национальном центре только один аппарат, который находится в приемном покое. То есть должен быть аппарат здесь, и в любой момент, если этому ребенку сейчас станет плохо, я должен звать тот аппарат. А вот там сейчас... Поднимать сюда, да? С 3-го этажа сюда. А там сейчас 24 ребенка, которых мы смотрим и записываем на следующие дни операции. То есть один ребенок, который у нас умер, он умер от того, что интраоперационно мы нашли более сложную патологию. Я предполагаю, то есть я допускаю, что причина в том, что диагностика была не в полном объеме, потому что УЗИ-аппарат. Один ребенок у нас развил молниеносный сепсис, то есть инфекцию. С этим, то есть у этого ребенка произошло хирургическое осложнение, интраоперационное, такое бывает в хирургии. Однако мы с ним справились и перевели ребенка из операционной в отделение. В отделении он провел ночь относительно спокойно, но на следующий день его гемодинамика, давление начало падать, мы начали вводить все препараты и увидели ответ на инфекцию. Вы предположили, что это инфекция. Причина для инфекции. К сожалению, здесь нету собственного стерилизационного зала, где нужно стерилизовать инструменты. И они вынуждены отправлять эти инструменты на автомобилях в другую больницу. К сожалению, мы имеем только 3 хирургических набора. Все понятно, Да, теперь понятно. это другая база. Сколько уже работаете? 2 месяца, да? Здесь? Да. Нет, мы приехали только 5 дней. 1 неделю. Да. Sen qancha жолу келдің үш жерге? Birinchi жолу келіп атасың ғой? Неге birinchi жолу келесің сен? Неге мындай проблема болып жатса, неге сен birinchi жолу келесің бұяққа? Тревога ұрып келбейсің, мен сені кабинетте отырбатып едім білем, қыдырып іштегін деп, қанша болды іштегеніңе сен министр болдың? 2 ай, 2 айдан да кіріп өле кабинетіңе көчігің жауышып қалды креслоға сен. Шешпейсің олардың просьбасын, проблема болып жатқандай, не? Кішкенекей балдар өліп жатса мояқта, сен кабинетіңде отырасың. Айтпайсың проблемалар. Мен саған не деп айтып жібердім білем, қойдым білем министр. Проблема болса дарау келіп айтып тұр, моментально шешіп тұрам деп едім. Мындан артық не жұмысың бар сен, не? Же бар ма башқа жұмысың сен артық? Жоқ, бұл центрге келген, бұл врачтар... Жоқ, сен мол жерге келген жоқсың да, мол жерге. Шу жерге. Чақырса келбейді екенсің, чақырып атса да, аяқта проблема мұрдатан бері. Мұрдатан бері екенін білеміз, 30 жылдан бері проблема. Шешпейсің сен. Маға келбейсің егер сенің алың жетпесе. Немеділен азыр 3 күн, 2 күн сұрок, бүгін ертең. Қолын үсті мол жерге емне керек бардығын таап берген. Аппаратураны берген. Қолын күштің барын ұшаққа жұмшағын. Жоқ па ақчаң министрлікті айтмаған. Таап береміз істочыңа. Өз сенің жолың болсын. Бұйғы өр саған. Давай, немеділен бүтіп. Жашайсың мол жерде. Түшіндің мө? Қачан проблема бүтті дегенден кейін анан үш жерден кетесің. Кабинетте отырба, мояққа жаша келіп.
баарын контролдоп бүт оборудованияны анын алып берет. Мен Москвадан келгенде киребиз. Анан эгерде дагы жетпей баратса анда кетесиз.